аскердик жаатта пайдалануучу өтө коркунучтуу курал. Эгер ошондой курал пайда болгондон кийин, демек аны колдонуордон баштап, ага давасын да кошо издешет. Мунун давасы бар. Көптөгөн дүйнөдөгү оорулардын давасы бар, бирок аларды чыгарышпайт. Эмнеге? Себеп фармацевтикалык дары компаниялардын мафиясы ага уруксат бербейт. Бул чоң саясий, финансылык оюн. Кыргызстанда эмне үчүн айттым мен? Көп чочулабагыла деп. Коркунучтун өзү жарымдат. Мына айтышып атат, Кыргызстанда момунча киши ошону менен жугузуп алды деп. Айрыкча жана умрадан келгендер дейт. Кытайдын Ухан шаарынан канча киши умрага барды? Дүйнөдөгү биринчи орунду алып атат азыр Америка, экинчи орунда Италия, Испания кетип баратат. Канча итальянец умрага барып келди? Же канча американец умрага барып келди? Логика болуш керек адамда. Анан жарым жартылай угуп алып эле биз да ушундай кылбасак болбойт деп, тоттугуш саясаты деп айтканым, бирөөнү кайталаба, өз башың менен окат кылалы, өз башыбыз менен саясат жүргүзөлү деп айттым. Баягы аттарым чыгып калсын дегендей бир максаттарды айтып атса керек да. Тилекке каршы мен тарыхчымын деп жүргөн бир азамат дагы жооп бериптир, бирок жообунун бүт баары калп. Убагында мына ошол Американын Госдептин мамлекеттик департаменттин саясатын жүргүзүп жүргөн азаматтар да ушул жооп берип аткан көпчүлүгү. Эсиңизде барбы? Атыңыз ким эле? Шергази мырза. Эсиңизде барбы? Американын мамлекеттик катчысы Колин Пауэлл моундай бармактай болгон шишени көрсөтүп алып, мына ушул химиялык аябай коркунучтуу курал экен. Муну Ирактын президенти Саддам Хусейн колдонгону калды деп дүйнөнү чуу салып, натыйжада эмне болду? Ирак деген гүлдөп аткан мамлекеттин таш талканын чыгарышты. Мына канча жыл өтсө ошондон бери бүгүн тастыкталып атат. Эч кандай андай курал болгон эмес Саддам Хусейнде. Бул калп, жалган болгон. Болгондо дагы Бириккен Улуттар Уюмунун залында отуруп алып көрсөткөн ушундай бармактай болгон шишени. Экинчиден, мына Сириянын талкаларынын алдында жанакындай жаш балдарды момпос беребиз, балмуздак беребиз деп чакырышып алып, үстүнөн шланга менен суу куюп, бүт баарын тазалап жуушуп атып, ак калачандар дегендер. Натыйжада эмне болду? Бүтүндөй бүт баары калп болуп чыкты. Булардын баары Шергази мырза аябай чоң глобалдык Кыргызстандын саясатчыларынын акылы жетпеген чоң мындай бир аймактагы чоң оюн болду. Ошондуктан өзүбүздү өзүбүз сактайлы, коргонолу. Мен дайым айтып келем, эгерде биз тазалыкты гана бекем сактаган болсок, ниетибизди түз кылсак, баардыгы жакшы болот. Момундай баягы дарылып элдерге окшойт. Момунча киши жугузуп алды дейт, анда көрсөт ким? Момунча киши айыгып чыкты дейт. Шергази мырза, факты менен сүйлөйлү. Бүгүн ушул COVID-19 деген вируска дарыны биринчи баскычтан текшерүүдөн өткөргөн Кытай мамлекети. Алардын биринчи баскычы өттү. Булар аябай тездик менен иштеп чыга турган болсо, COVID-19 каршы дары ушул жылдын аягында, декабрда пайда болот дешет. Экинчи сыноону Америка баштады. Алардын биринчи баскычынан өтө элек. Алар клиникалык изилдөөгө түшүштү. Алардын дарысы 2021 жылдын июнь айларына барып пайда болот деп. Эгер дарысы жок болгон болсо, кантип дарыланып кетип атат? Кантип айыгып кетишип атат? Бул дагы чоң маселе болот. Демек, сиздин баягы айткан үйүмдө 2 килограммун жок, шекер жок деген сөзүңүз бурмаланып, азыр сатып тармактарында талкуу жаратып жатат да. Ушул тууралуу өзүңүз түшүндүрүп кетсеңиз, бурмаланбаган сөздү биз өзүңүз алалы. Рахмат. Эми баягы түшүнбөгөн кишилерге кайра айтуудун кажети жок. 1 килограмм мун жок дегендин себеби мондай. Биз күнүмдүк оокатыбызды алып калдык. Bir күндө бир бүтүн дагы жанагындай нан албайсың, бөлкө жана кесилген салафанга урулган жарым аласың. Эмнеге? Себеп эртең Аллах насип кылып аман болуп ошого жетсең, барасың дагы кайра ошонун жан келгенинен, тамырдан чыкканын кайра аласың. Аны алып катырып, ачтып отуруштун кажети жок. Биринчиден. Экинчиден, бүгүнкү күндө баарыбыз айтышыбыз керек, шаарда кыргыздын кыз келиндери камыр жасабай калышты. Эмнеге? Бардыгы даяр камырлар
жарым килограммдык, 1 килограммдык, 2 килограммдык болуп боорсокко жанакы 5 бармакка анан кесмеге деп баардыгы даярдалып турат. Үйдө камыр жасалбай калат. Демек унун кажети жок. Эгер кесме жасай турган болсоң, 5 бармак жасай турган болсоң, чуркап барсаң, эшигиң үйүңдүн алдында дүкөн турат. Барсаң каалаган унду же болбосо жанагы даяр болгон камырды сатып аласың. Туурабы? Ошондуктан үйдө баягындай илгеркидей болуп кап менен кармап калуу деген жок бүгүнкү күндө. Мен ошону айттым. Менин үйүмдө дагы бир жолу айтам. Эгерде пендени кандайдыр бир туура эмес маалымат берейин, алдайын деген бир максатым болгон болсо мен жараткандан корком. Ошондуктан күнүмдүк оокатты күнүмдүк алып койгонбуз. Рахмат. Эми Алхан Исамбаевич, ийгиз суроо мындай болсун. Ашууда аталмаштырдык. Эски саламаттык сактоо министрин кетирип, ордуна жаңы министр алып келдик. Азыркы саламаттык сактоо министринин ишине кандай баа бересиз? Биринчиден ага баа бериш үчүн бир аз убакыт керек. Ашууда алмаштырдык деген сөзүңүз туура сөз, бирок ошол ашууга туура эмес ат менен жолго чыкканбыз да. Ошол атты минип алып ашууга чыкпаш керек эле. Кептин баары ушунда. Кадр кандай болуп атат? Кадрдык саясат кандай болуп атат? Кимдер келип атат? Мына вице-премьерди алып, анын ордуна вице-премьерди койду. Эмне болгон жумушту аткарды? Кай жерде иштеген? Кандай тажрыйбасы бар? Эмнеге жөндөмү бар? Жаңы келген министр боюнча эч кандай сөз айта албайм, себеби ал киши менен мен мындай бир ишмердүүлүгү боюнча тааныштыгым жок экен. Массалык маалымат каражаттарында ар кандай маалыматтар бар, өтө терс маалыматтар дагы бар, анан жакшы деген маалыматтар дагы бар. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш, анын ишин байкашыбыз керек. Бирок кечээки маалымат жыйынында билдириптир. Туура эмес маалымат берип аткандарды биз жазалайбыз. Ушул жазалайбыз деп келишет. Бүт эле баары жазалайбыз деп келет. Биз ушул ишти жөнгө салабыз деп келген кишини көрбөйбүз. Баарын эле жазалайбыз. Ошондуктан жазалаардын алдында биринчи ишти жөнгө салыш керек. Газы мырза, бир аз үнүңүз жок болуп кетип атат. Үнүңүз угулбай атат. Өкмөт башында айтты да, тамагаш эч кандай кымбаттабайт деди. Эми азыр бирок баа көтөрүлдү. Бул өкмөт кандай чара көрүш керек эле? Бирок баарын кымбатташ менен карап турат. Баягы өкмөттү жактап, өкмөттү актап аткан азаматтарга айтып коеюн да, бул өкмөттүн колунан дагы бир жолу, 1000 жолу кайталайм, эч нерсе келбейт. Россиянын өкмөтүн караңыздар. Күн сайын жыйын өткөрүп атат. Мишустин күн сайын өткөрүп атат. Баягы кредит алгандарды эмне кылабыз, ипотека алгандарды эмне кылабыз, энелик капиталды кандай кылабыз, пенсияларды кандай кылып жеткирип беребиз дешип күндө жыйын өткөрүп атат. Биздин өкмөттө ушундай жыйын өтүп атат. Менимче алар өздөрү түшүнбөй турат эмне болуп калганын. Мен жанагы тотугуч саясаты деп айтканымдын себеби ошолорду карайт, эртеси күнү кайталап коет. Бирок караңыздар, аларды биз кайталай албайбыз. Россия мамлекети, Россия өкмөтү ишкерлерге 100 миллиард рубль бөлдү. Булар айлык акысын берип туруу боюнча, баягындай салыктарды токтотуп туруу боюнча дагы көптөгөн. Бул мамлекеттик программа. Америка $1 триллион берип атат. Бул дагы мамлекеттик программа. Кыргыз бийлигин ушул коронавируска каршы деп бөлгөн Дүйнөлүк банктын $121 миллион бизди казынабызды толуктайбыз дейт. Бул деген баягы эгер чындап эле COVID-19 деген ушунчалык коркунучтуу вирус болуп турган болсо, оорукчандар жугуп аткан болсо, биринчи кезекте баягы жасалма өпкөнү дем алдыруу аппараты Россияда дагы өтө таңкыс болуп атат. Барлык мамлекеттерде таңкыс, а бизде канчасы бар ошол? Эмне үчүн ошого суранбай? Бизге ЭВЛ деп коет, искусственный вентиляция легких. Ошол жасалма өпкөнү жасалма дем алдыруу боюнча аппараттардан жардам бериңиздер, бизге мол нерседен, бизге техникадан жардам бериңиздер, бизге медициналык каражаттардан жардам бериңиздер деп $121 миллион $900 миң тегерегинде акча бизге акчалай берилди. Себеп коррупция. Эгер вируска каршы болгон болсо, анда сен дары сура, анда сен ийне сура, анда сен аппарат сура.
ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып рак менен ооругандардын аппаратын $10 миллион турат экен, ала албай атабыз деп 5 жылдан бери ыйлайм. Ошого окшогон өтө кымбат баягындай заттарды сураныш керек эле. Акчаны эмес. Кыргызстанга акча келгенден кийин ал кандай кетишин билебиз да биз. Кайда кетиш? Жанагы азык-түлүктүн кымбаттаганы боюнча Шерказы мырза, мен ошол 19-марттагы кайрылуумда айттым эле. Касиеттүү элибиз, көп эле моундай будумчанга түшпөйлү. Биз кыйынчылыкты өзүбүз жаратпайлы деп. Ана ошондон көп өтпөй эле 200 сомдун тегерегинде турган сарымсакты бир күндө карасам 950 сомго чыгарышып алыптыр. 1000 сомго чейин чыгып кетти. Анан жалдырап карап отурат. Алсаң да аласың, албасаң да аласың. Эмнеге? Себеп ушул сарымсак ушул вируска жардам берет экен деген сөздү угуп калды да. Башка мамлекеттерде коом көмөк берүүнүн жаатында иш жүргүзө турган болсо, биздикилер ушул балейден пайдаланып байып калуунун жолун излешет. Мына кезинде билесиздер, бет каптарды 100 сомго чейин чыгарып жиберишти. Азыр бардык соода борборлорунда чачылып жатат, алган киши жок. Ушундай болуп, будумчанга түшпөшүбүз керек эле деген гана максатта айтып койдум эле. Кээ бир жанагы баягы кээ бир акырлардан жем жеген азаматтар бузылдап, чубулдап, укпай, бүтүндөй баарын Модумаевге каршы чыгышып аткандары, эми алардын аберинде болсун, алардын намысы барбы жокпу өздөрү билсин. Баягы эл калып, Кара Көл шаарынын мэри да кайрылыптыр кеше. Карап көрсөм, лейтенант экен, милиционер экен. 2010-жылкы тополоңдон кийин бир ушундай бир кызматка келип калган азаматтардын бири экен. Аман эле болсун. Ага түшүндүрүп берүүнүн кажети жок. Мен көңүл абырган жокмун. Балдар ушундай деп жазыптыр дегенден, кайрылыптыр дегенден карап койсом, айланайын, аман эле болсун, аман эле болсун. Мен ал деңгээлге түшпөйм. Кезинде билесизби, мен үчүн аябай көнүмүш адат бул. Акаевдин мезгилинде Оштодагы ушул сыяктуу Ташкөмүр, Кара Көлдүн мэри сыяктуу кишилерди топтолуп алып, Абсамат Масалиев менен Адахан Мадумаевди камасаңыз эле эл тынчыйт. Ушуларды сүйлөп берип камаңыз деп кыйкырышкан. Ошолордун көпчүлүгү менен мен азыр жакшылык жамандыктарда кол алышып учурашып калам. Жерге кирип кеткидей болуп жер карашат. Бул жигиттин дагы келечеги ошондой. Жаш экен, эми көп нерсени түшүнбөй дагы маани бербеш керек. Эгерде ушул бийлик эл керек, бизге биздин элибиз керек деген болсо, ошолорго жок дегенде бир учак жиберип, же биздин качан болсо Москвага барганда айтат, биз түбөлүктүү сиздин досуңуз болобуз, биз аябай каттуу сиз менен мындай бир бекемдешип иштешебиз дейт. Ошол достугуңду пайдалан дагы бир телефон чал. Россия өлкөсү, улуу өлкөсүңөр. Биздин ушул 200 жараныбыз Новосибирскеде калып калыптыр. Бир көмөк көрсөткүлө, учагыңарды берип тургула, биз ошолорду алып келип алалы десе, Россия жок дейт. Кандай дейсиз? Туура. Эми ошого күйүш керек да биринчи. Тилекке каршы биздин 100 миңдеген кыргыз жарандарынын келечеги бүгүнкү күндө белгисиз. Алар эртең бул карантин бүтөт. Бүткөндөн кийин алардын оокаты кандай болот? Алардын акчасы кандай болот? Алар барып баягы жаңы иштеген жерине барып ишке кире алабы? Алардын кожоюндары кайрадан ошолорду ишке алабы? Мен айтайын, дүйнөлүк масштабта бул дарт кеткенден кийин дүйнө өзгөрөт. Дүйнө аябай катуу өзгөрөт. Себеп байкатпай туруп дүйнөлүк чоң каржылык гео саясий оюн жүрүп атат. Кыргызстан ал оюндан сыртта, бек гана куурчакпыз биз. Шерказы мырза, мен ушуну азыр эсиме келип кетти да, 70-жылдары мына Жалал Абад областы менен Ош областынын ортосунда Кемпирабад деген суу сактагыч бар. Ошол Жалал Абад менен Оштун ортосунда, Сузак району менен Өзгөн районунун ортосунда. Анын төмөн жагы Өзбекстан. Ошол Өзбекстанда аябагандай катуу чоң соода базары бар эле. Азыр деле бар. Ошол жерге 4 шылуун барат дагы, 4 жерден туруп алып айтат. Кемпирабад суу сактагычынын дамбасы жарылып кетиптир. Суу каптап келатат деп кыйкырышат. Эмелесет беле? Аябай ошол жанакы жердеги базардын ичиндегилердин баары кызы чуу болуп, бүтүндөй оокаттарын таштап качып чыгышат.
Анан төртөө каалагандарын алып кетип калат. Бүгүнкү коронавирус жөнүндө ызы чуу болуп аткан маалымат дал ошондой көрүнүш. Коронавирус жок деп айткан жокмун, дагы бир жолу тынчтык мырза. Эки кулагыңыз менен угуп алыңыз. Ал бар нерсе. Бул колдон жасалган нерсе. Бирок ал канчалык деңгээлде, канчалык даражада биздин Кыргызстанда коркунучтуу деп ушундай болуп атат. Анан экинчиден, мен сизге бир статистикалык маалымат берип коеюн. Европадан көптөгөн эле маалыматтар чыгып атат, аны өзүңүздөр да көрүп атасыздар. Мына ушул жалган маалымат, жалган фейк деген маселелер чыгып атат. Эми караңыз, мына ушул 20-жылдын башынан бери акыркы 2 айдын ичинде ушул тажылуу вирус дегенден каза болгондордун саны дүйнө боюнча 14.687-ге жетиптир. Бул 10 күн баштагы маалымат. Өпкөсүнө сулуу өткөрүп алгандардан 69.602 киши каза болду. 6 эсе көп. Маляриядан 140.584 киши каза болду 2 айдын ичинде. Өзүнө өзү жаны кыйгандардын саны 153.696 киши. Жол кырсыгынан каза болгондордун саны 193.479 киши. СПИДтен каза болгондор 240.950 киши. Мындайча айтканда, тамеки тарткандан каза болгондордун саны 716.498 киши. Эмне кылды? Тамекини таштап коюшту. Же тамеки чыгарбай койду. Чыгып атпайбы тамеки? Рак илдетине кабылып каза болгондор 1.177.141 киши. Кандай дейсиз? Кандай дейсиз? Эмнеге рактан каза болуп атат, тамекиден каза болуп атат? Эми мен бул жерде айтпайм, арактан каза болуп, мына алкоголдон каза болгондор 358.471 киши экен. Ушул тажы вирусунан каза болду дегендердин саны 14.687 дейт. Эмне дейсиз? Кандай дешибиз керек? Бизде Кыргызстанда жанагындай бул мыйзам ченемдүү көрүнүш деген табигый көрүнүш дегенимди доктор мырза, илимдин доктору мырза айтыптыр, бул деген кыянаттык дегендей болду. Жок, мыйзам ченемдүү көрүнүш деген нерсе жылдын аягынан баштап сөзсүз ар бир мамлекетте киши каза болуп турат. Аны токтото албайсың. 80-ден өткөн, 90-дан өткөндөр каза болуп турат. Бирок ошолордун баарын тажылуу вирустан каза болду деп кыйкырыштын кажети жок деп атам мен. Түшүнүп атасызбы? Биздин Кыргызстанда мына азыр 2 киши каза болду деп айтып атабыз. Аллах сактаган болсун. Ким далилдеп берди дагы? Эгерде биз баягы ооруп калып анализ тапшырганы барган болсоң, биздин мамлекеттик дарыгерлер айтат. Баягы жолдорма жазып берет. Баланчы деген менчик лабораторияга барыңыз, бизде андай аппарат жок дейт. Жөнөкөй каныңды анализ ала албаган аппараты жок Кыргызстан коронавирусту аныктай турган аппараттар аяктан алды, айланайын садаган. Кайдан алды? Анан жанагы Ноокат районунда 3 уjuktуруп алыптыр дейт. Коронавирус эмне? Жердигине карап тиер экен. Бир учакта келген болсо, бул ноокаттыктар ушул жерде отурат экен, анан сузактыктар бул жерде отурат экен деп тандап барып тийиптир. Анан ошол тажылуу вирус менен деп шектелгендердин баарын башка мамлекеттер дарыканаларга жаткырып аткан болсо, ооруканаларга, биздикилер барып чайканага жаткырып атат. Чайканада жатып, эң соңку жолу умрада жуундум эле деп кече өзбек аялы ыйлап атат. 11-мартта жуунган бойдон жуун элекмин. Же бул жерде дааратканасы жок экен, же жууна турган жери жок экен, же бизге ийне сайган киши жок, же бизди караган киши жок деп ондогон кишилер ыйлап какшап атат. Калппы? Же буларды баягы мага жооп берип аткан азаматтар көрбөй атабы? Же алардын кулагы дүлөй болуп калды ушуларды көрбөй аткан? Кеп ушулар жөнүндө болуп атат. Анан Мадумаров коронавирус жок деп айтты. Айланай, башыңарга мүйүз чыгып кеткен жок, ошо 30 жылдан бери Мадумаров касылып келет. Кезинде айтып койгон киши, чындыкты көтөрүп жүргөн киши дайым тепкиде калат. Мен Шергазы мырза эч күмөнүм жок. Аллах насип кылып ошол күнгө аман эсен жеткен болсо, көрөсүздөр, күзгө барганда ушунун баарын теңирден тескери болуп кеткенде, арсыз күлүп чыгат. Элдин баары Мадумаровтай ойлой албайт да. Мадумаров дүйнөлүк масштабтагы алып аткан маалыматтарды биз ала албайбыз да, биздин көзүбүз жетпейт да, биздин акылыбыз жетпейт да деп кайрадан мындай күлүп чыгышат да, саңдап, арсыз болуп. Ошондуктан бул чындык эртеге кеч чыгат. Мен эч ишеним жок.
ошол Кыргызстандагы баягы тажылуу вирус менен ооруп атат деген азаматтарга ким дарттын белгисин коюшту мен билбейм да. Орустар айтып атат, биз тест берип атабыз. Тест берсе канча тест берди? Кандай дейсиз? Эгерде ушунчалык оору, кыйын оору боло турган болсо, кече көрдүңүз, Москвада түз эфирден Лев Лещенко ооруп калды деп 3 күн аябай ызылдашты, туурабы? Анан түз эфирге чыгара койду да, түз эфирге чыгара коюп айтты, мен эч кандай ооруган жокмун деди. Десе алып баруучу айтып атат. Мүмкүн ысытмаңыз көтөрүлгөндүр? Жок, ысытмам көтөрүлгөн жок. Анда жөтөлгөн болсоңуз керек. Жок, жөтөлгөн да жокмун. Көрүп атасызбы? Мен ооруган жокмун деп атат. Таптакыр оору жок менде. Жөнүндө барып, эмне болду эле десе, мен бир баягы кечеге барып айтып койдум эле тамашалашып дейт. Аны болсо, мына кече ушундай болуп ооруп калды, абалы өтө начар, сиздин ден соолугуңуздун жакшы болуп кетишин каалайбыз десе, аябай шоо кылышты. Англиянын премьер-министрин карап көрүңүздөр. Борис Джонсон кечеден бери дуулдашты. Баягындай жасалма аппаратка кошуптур, антиптир, мынтиптир. Англия айтып атат, жок, кошкон жокпуз. Ал киши өзү эле дем алып атат. Жөн гана ушул тынымсыз иштеп аткан ишти менин милдетимди орун басарыма өткөрүп койдум деп айтып атса деле, жок, сен каттуу ооруп атасың, өзүңдөн кетип баратасың. Кече теледен берип атат. Дали болсо өзүнүн акылында экен дейт. Эми караңыз, бул вирус жугам десе, тандап барып жукпайт. Биринчи чоң кишилерден жуккан вирус бул Канаданын премьер-министринин жубайы, туурабы? Трюдонун жубайы. Ал эмне ош базарына келип картошка сатып алганы келип жуктуруп алдыбы? Кайдан жуктуруп алды? Же Германиянын жетекчиси Меркель. Ал эмне Дордой базарына келип шым сатып алып жуктуруп алдыбы? Жугат десе, бул жуга турган жерде барып жуга берет. Анын дабасы, анын ар кандай дарттын дабасыны жараткан өзү кошо берет. Бул чоң бир мындай бир оюндар. Эми сиз айтып өттүңүз, ушундай атайын чартердик рейстерди жасап, мигранттарды алып келсек болот деп. Бирок өкмөт бул ишти эмнеге жасабай атат? Сиздин оюңуз боюнча эмне себеп ушул? Эмне карап турат ушуларды, мигранттарды өзүнүн мекенибизге кайтарып алууга? 3 нерсе себеби бар. Биринчиден, ошол нерселерди уюштурууга акылы жетпейт. Бул бир. Экинчиден, ошону уюштурайлы деген болсо дагы, булардын кадыр баркы жок, ошол мамлекеттер менен сүйлөшө ала турган киши жок. Тең ата сүйлөшө ала турган, Тең ата сүйлөшө ала турган, ошолордун бир жолун таап, барып акылдашып сүйлөшүп келе турган киши жок. Үчүнчүдөн, кайдыгерлик. Бардык башка бале түшкөндө кыргыз эли өзү чечип келген, өз маселесин өзү чечип келген, муну дагы өздөрү чечип алат деген кайдыгерлик. Буга чек жок, мындай кайдыгерликтин чеги жок. Жана мага жооп берип аткан азаматтар кайрылып койсо болмок да ушуларга. Силер акылдуусуңар, силер эстүүсүңөр, силердин кадыр баркыңар аябай жогору, силер каттуу иштеп атасыңар. Мына Каракөлдүн акимы айтып атпайбы? Президент да иштеп атат, өкмөт да иштеп атат. Иштеп аткан болсо 200 кишини аба майданына келген 200 кишини алып келе албай эмне кылып атат? Россияны караңыздар, башка мамлекеттерди караңыздар, 100 миңдеген жарандарын ар кандай өлкөдөн чыгарып кетип атат. 100 миңдеген. Бизде мына Казакстандын деле мына жерде чек арада калып калгандарды чыгара алышпайт. Канча мурдунун суусун агызышты. Канча эзилишти. Иранда калып калган биздин баягы айдоочуларды, алыскы сапардагы айдоочулардын 50 кишини чыгара албай канча азап чегишти. Ошону алып келе албай канча азап чегишти. Алып келиштин кажети жок. Алар ошол мамлекеттер менен сүйлөшүп койсо, алар өздөрү келип алат. Маселе ушунда турат. Алсыз, сабатсыз, анан кадыр баркы жок деп айтсам, да кээ бир докторлор тызылдап кетпесин, бул чындык. Силерге жагабы жакпайбы бул чындык. Мен ошол жерден Чубак ажы жооп берген экен, ошол илимдин докторуна караганда, Чубак ажынын дүйнөлүк алкактагы ой жүгүртүүсү аябай бийик экендигин көрсөттү. Мадумаров вирус жок деп айткан жок. Бул вирус бүткөндөн кийин дүйнөлүк алкакта Кыргызстандын орду кайда болот? Биз кайсы жерде калабыз? Биздин экономикабыз кандай болот? Биздин жагдайыбыз кандай болот? Мына караңыздар, тажылуу вирус келип калыптыр деп
ачкачылык бул сенин бир тууганың эмес. Кезинде буудай өндүрүүчүлөрдү жок кылдык. Сырттан келген буудайларга, ундарга баягы бажы төлөмдөрүн алып салып, 3 тегирменчинин чөнтөгүнө иштеп берди. 1,5 миллиард сомдон ашык. А бүгүн буудай өндүргөн кишилер жок. Эртең ушу тажи вирусуна деп шылтоо кылып, кээ бир мамлекеттер чек арасын жаап, сыртка ун чыгарбай, буудай чыгарбай койсо, Кыргызстандын абалы кандай болот деген маселени айтып атам мен. Түшүнүп атасызбы? Төө десең беди, бети кара көө дейт деген сөз бар кыргызда. Мен башка маселени айтып атсам, сөздү нугун башка жакка буруп кеткен, баягы кемчонтойлорго айтып коеюн. Мадумаров коронавирус бүткөндөн кийин биздин экономикабыз эмне болот? Күнүмдүк оокатын күнүм таап аткан, бизде нан бышырып аткандар бар эле. Базарда араба сүйлөп жүргөндөр бар эле. Күнүмдүк оокатын күнүмдүк кылып баягы ашкана, чайканаларда, ресторандарда идиш жууп, пол жууп, күнүнө 400 сом, 300 сом, 500 сом акча таап жүргөн азаматтарыбыз бар эле. Алардын күнү эмне болот деген маселени коюп атам мен. Мына Россиядан жыл сайын 2 миллиард доллардан ашык акча келчү. 2,5 миллиард. Бул расмийси. А мүмкүн баягындай атам өлүп кой, апам өлүп кой деген акча менен келип аткандардын 3 миллиард доллардын тегерегинде акча келчү. Ошол акча Кыргызстанга кирбей кала турган болсо, келбей калса, Кыргызстандын айылдагы, айрыкча айылдагы жашап аткан азаматтардын көргөн күнү эмне болот? Маселе ушунда турат. Азыр эми элибиз кыйналып турган убак ушул өзгөчө кредит маселеси боюнча да сизден сурай кетейин дедим. Айрым банктар кредиттерди 3 ай мөөнөткө узартпай, убагында төлөгүлө деп шаштыбызды алып атат деген мекендештер бизге кайрылып атат да, аябай көп андай мекендештер ушул кредит маселеси боюнча. Ушул кредит маселесин кандай жол менен чечиш керек? Өкмөт кандай чараларды колдонуш керек ушул боюнча? Жана кайра Шергази мырза бир суроо берип атасыз. Бул өкмөттүн колунан келбейт ал нерсе. Бул өкмөттүн интеллектуалдык потенциалы, тажрыйбасы жок, ага жетпейт. Бул глобалдык маселени чечүүдө ушундай сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек эле. Ушундай программалар иштелип чыгышы керек эле, чукул аранын ичинде. Караңыздар, анын тескерисинче баягы күчөтүүчү жагдайларды көбүрөөк иштеп чыгышып атат дагы. Көчөгө чыкпагыла. А көчөгө чыкпаса, дасторконуна нанды сен салып бересиңби? Бүгүн эгер жаздык буудайды себе албай калса, сен эртең балдарына унду сен алып барып бересиңби? Кана жанагы 30дап, төөлөрдү коюп, 20дап жылкыларды коюп, 10доп машиналарды коюп, улак чаптырып аткан азаматтар кайда бүгүн? Жок. Жок алар. Себеп шайлоо жок. Ошондуктан бүгүн ушул тажылуу вирустун шылтоосу менен ар бир нерсенин артында жакшылык бар дегенде, артындагы жакшылыктар ушундай болду. Биз 800дөп, 1000деп киши чакырып той өткөрбөсөк деле жашайт экенбиз. Бул сабак. Макулсузбу? Биз түн жарымга чейин бакылдап, шакылдап, кафелерде, чайханаларда чай ичпей, үйдө чай ичсек болот экен. Бул сабак. Кыргыздын кыз келиндери анча-мынчалары казан кармаганды кайрадан үйрөнүп башташты. Бул да аябагандай каттуу сабак. Көрүнгөн жерде башыбыз менен сүзүшүп кочкорлордой болуп, кучакташып, шалпылдашып, өбүшүп кетчилеп, бир аз эле мындай болуп алыстан сүйлөшкөндү үйрөнүп калдык. Бул дагы аябай чоң сабак. Мунун сабактары алдыда. Ар бир нерсенин артында жакшылык бар. Иншалла, Кудай буйрса, жакшылык болуп кетет. Мына кече биз Баарат түнүн өткөрдүк. Түнү менен жараткандан жалдырап, кирпик какпай чыктык. Намаздарыбызды окудук, дуаларыбызды кылдык. Дуаларыбыз эмне болду? Ушул асманыбызды ачык кылса, элибизди аман койсо, жерибиз бүтүн болсо, курсагыбыз ток болсо, эч кимдин көзүн карабасак, эч кимге жалдырабасак, ыйманыбыз бекем болгон, пейилибиз түз болгон эл болсо экен деген дуаларды кылдык. Иншалла ушул дуаларды кабыл болуп, Кудай буйрса Кыргызстандын келечеги жакшы болуп кетет. Президенттик башкарууга өтүү жөнүндө референдум сунушундай көпчүлүк сындап жатат да, ушундай учурда козгоп атат деп сиздин оюңуз кандай ушуга?
референдум боюнча? Бул маселени акылдашыбыз керек, талкуулашыбыз керек. Мен нечен жылдан бери айтып келем, бизде күчтүү президенттик бийлик керек деп айтып келем. Муну референдум жолу менен чечишибиз керек дешет. Бирок ар бир нерсени талкуулай турган учуру болот. Бүгүн конституция жөнүндө сөз кыла турган маселе эмес. Бүгүн референдум жөнүндө сөз кыла турган маселе эмес. Эсиңиздерде болсо, өткөн жылдын ноябрь айында Азаттыктын ыңгайсыз суроолорунда чыгып атканда президенттин алдындагы башкаруу академиясынын ректору Алмаз Акматалиев референдум дегенде мен чочуп кеттим, аябай коркунучтуу ушул сиздин чыгарып атканыңыз депчи. Эсиңиздерде барбы? Өтө коркунучтуу. Болгондо дагы сиздин оозуңуздан чыгып атканы бул коркунучтуу. Демек, жогору жактан бир ишарат бар экен деп чочуладым эле. Мына ошол 3 ай өткөндөн кийин ушундай демилге чыгып отурат. Курманкул инимдин коюп аткан маселеси туура, бирок убактысы туура эмес. Убактысы туура эмес. Бүгүн биз ушул тажылуу вирустун кесепеттерин кандай кылып жоёбуз, андан кандай чыгабыз, жылдан эсен айдан аман чыгуунун жолун издешибиз керек. Биз бүгүнкү күндө биринчи кезекте азык-түлүк коопсуздугун карашыбыз керек. Азык-түлүк коопсуздугу кандай болот? Бизди чек араларын жаап алып, кээ бир мамлекеттер чөгөлөтүп койбойбу? Ушул жагдайдан пайдаланып, өздөрүнүн жеке керт башынын кызыкчылыгын чечип албайбы? Мына ушул дарттын бүт баары бүткөндөн кийин Шергази мырза ушундай болот. Байлар байыраак болуп чыгышат бул оорудан. Кедейлер өтө кедейленип чыгышат. Билесиздерби? Ошондо социалдык маселе аябай курчуйт. Абдан курчуйт. Анда референдумдун дагы, конституциянын дагы кызыгы жок болуп калат. Ошондуктан курсагыбыз ток болуп, заманыбыз тынчыган мезгилде анан сөз баштасак болот бул жөнүндө. Бирок коюп аткан маселеси туура. Эл чечиш керек, эл тандаш керек. Элдин тандоосу бүгүн референдум өткөрбөй эле мен айтып коем. 90% күчтүү президенттик башкаруу керек деп айтышат. Жакшы. Эми бизде Инстаграмда убактыбыз бир аз чектелүү экен, урматтуу Алахан Кимсанбаевич. Мынакей азыр биз сиз менен 40 мүнөттөн ашык сүйлөшүп турбуз. Ошол элибизге сизден кайрылууңуз болсо, мен бардык суроолорду, ушул элден келген суроолорду чогултуп, анан сизге берген аракет кылдым бүгүн. Акыркы сиздерге кайрылууңуз болсун, ошо менен түз эфирде жыйынтыктайлы. Кайрылуум ушул касиеттүү элбиз. Мындан да көптөгөн кыйынчылыктарды басып өткөнбүз. Мен жана санап бердим, кайсы мамлекеттерде канча. Ушул жерде көптөгөн сандар бар да, Шергази мырза. Испанияда өткөн жылы март айынын ичинде канча киши каза болгон, быйыл канча киши каза болду. Италияда өткөн жылы март айында канча киши каза болгон, быйыл канча киши каза болду. Эч айырма жок. Тескерисинче кээ бир мамлекеттерде кишилердин, кайтыш болгон кишилердин саны кыскарган. Тескерисинче. Мына көрүп атасыздар өзүңүздөр, блогерлер кудайга шүгүр бар азыр. Испаниядан, Барселонадан, Италиядан тартып жиберишип атат. Кече бир видеону көрдүңүздөрбү? Алыска каттаган бир айдоочу Франция менен Германиянын чек арасынан өтүп келатып, комментарий берип өзү көрсөтүп атат. Түз эфирден көрсөтүп атат. Кана телекомпаниялар ызылдап аткан, километрлеп кезекке туруп калды, кайра кайтарып атат деген эч кандай будумчаң жок дейт. Мына Франция менен Германиянын чек арасынын ортосунан 2 мүнөттүн ичинде өтүп кетип баратат. Бизде жөө басып келетсең, Чүй проспектине жеткенде кишилерди кармап алып 15 мүнөт кармап атат. Бул киши 30 тонналык машинаны айдап алып 2 мүнөткө жетпей Франция менен Германиянын чек арасынан өтүп кетип баратат. Ошондуктан жанагы жалган маалыматтарды таратып аткандар бираз ойлонушса. Мамлекеттик кызматкерлер өздөрү да ойлонушу керек да. Россиянын дүйнөлүк белгилүү вирусологдору кайрылып атат. Бул тажылуу вирус силер айтып аткандай коркунуч эмес. Андан коркпоңуздар, тескерисинче башка дарттардан көбүрөөк киши каза болуп атат. Бул мындай жол менен берилбейт. Жанагы бет кап тагып алсаң эле берилбей калбайт.
деген маселелерди мен жана Канаданын премьер-министринин жубайын, Англиянын, Германиянын жетекчилерин бекер айткан жокмун. Алар базарга картошка алганы барып же пияз алганы барып жуктуруп алган жок. Бул башка маселе. Элибиз биринчи кезекте сабырдуулук. Сабырдуулук деген касиет менен жашап келгенбиз биз. Биз аябай чыдамдуубуз. Караңыздар, мына сырттагы, Түркиядагы, Россиядагы, Кореядагы, башка мамлекеттерде, Казакстандагы биздин жарандарыбыз эртеңки күнүбүз эмне болор экен деген маселесин ичинде гана кайнатып, сыртка чыгарбай келатат. Бул эмнеликтен? Бул сабырдуулуктун белгиси. Эртеңки күнүмө 2 наным калды, 2 нан бүтсө кандай болот экен деп көчөгө чыгып ыйлап аткан жок. Бул дагы сабырдуулуктун, биздин элибиздин касиеттүүлүгү. Жөн эле алып барып чайканага камап коюп, 20 кишини бир жерге отургузуп жаткырып койсо, чук кетпей ошол жерде жаткан, бул дагы сабырдуу биздин Кыргызстандын эли. Алтын элибиз бар, керемет элибиз бар. Бирок элге жараша жетекчилердин жоктугу бул өкүнүчтүү. Ошол элдей кылып бапестеп колуна көтөрүп ала турган кишилердин жоктугу бул өкүнүчтүү. Менимче ушул дарттан кийин биздин элибиз аябай каттуу бир жыйынтыктарды чыгарат. Караңыздар, бирөөлөр акча бербесе да жашай алат экенибизди көрсөттүк. Тойсуз да жашай аларыбызды көрсөттүк. 20-30 машинаны тизип алып үйлөнбөй эле койсок деле болот экен. Буну деле көрсөтүп атат. Макулсузбу? Мына көптөгөн нерселерге бизге сабак берилип калды. Шаарларыбыз, айылдарыбыз, сууларыбыз тазарып калды. Мына ушундай эле болсок болот экен. Тилекке каршы жаман жагы дагы бар. Бишкектин көчөлөрүндө канчалык машиналар азайган сайын көчөгө чыккандар жарышып жүргөндөй болуп каттуу айдашып атат. Инсап берсин. Жакшыбызга дагы, жаманыбызга дагы, улуубузга дагы, кичүүбүзгө дагы, жетекчилерибизге дагы, элибизге дагы, калп кыйкырып жүргөндөрүбүзгө дагы, элим жерим деп күйүп жүргөндөргө дагы Аллах Таала ден соолук берсин. Жамандыктардан өзү асырасын. Асман жерден келген балалардан, куру доомат жалган жалалардан, суук көздөрдөн, жаман сөздөрдөн биздин касиеттүү Кыргызстаныбыздын элин жараткан өзү сактаган болсун. Жаркылдап, мына ушул дарттан кийин дагы жадырап жаз келгендей, күлүп жайнап көчөдө жолугушкан күндөрүбүздү Аллах насип эткен болсун. Аман бололу.